Мета, Apple, Bloomberg, Google, Яндекс сияқтуу электрондук кызмат көрсөткөн дүйнөлүк 48 компания Кыргызстанга өткөн жылы 410 миллион сом салык төктү. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлиги билдирет. Чет өлкөлүк 48 компания Кыргызстандын салык кызматына онлайн катталып, өлкөдөн тапкан кирешесинин 12% нарк салыгы катары төлөйт. 2022 жылы июнь айында мамлекеттик салык кызматы жаңы салык кодексине ылайык электрондук түрдө кызмат көрсөткөн бардык чет өлкөлүк компаниялар быйыл 1 январдан тарта бюджетке кошумча нарк салыгын төлөөгө милдеттүү экенин билдирген.